Бүгүнкү чыгарылышта Элмирбектин өзүнө окшош уулу 7 жашка толду. Айзада Жамгырчиева залга барып фигурасын чыгарып жатат. Анжеликага дагы ким гүл белек кылды? Саламатсыздарбы мекендештер, шоу-бизнес жаңылыктарынын көрөрмандары, биздин каналга жазылып, ой-пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Журналист Динара Чокоева Элмирбектин уулу тууралуу пикирин жазып чыкты. Элмирбек Иманалиевдин ортончу уулу Адылхан бүгүн 7 жашка толду. Атасына аябай окшош. Залкардын тукуму аман болсун. Атасындай мыкты инсан болот деген үмүтүбүз зор дейт. Залкардын уул кыздары аман болсун. Өзүндөй мыкты, таамай талант болуп жетилишсин деген тилектешпиз. Анжеликага дагы ким гүл белек кылды? Айзада Жамгырчиева өзүнүн Instagram баракчасына залда машыгып жаткан видеосун жүктөдү. Анда ал кыздай кыш-кыштай. Ой, фу, уялбайсыңбы, ачык кийинип, жырная, дагы жана башка комплименттерди уга берип кулак көнүп калган. Башкасын жазыңыздар деп жазган. Ошондой эле чуркап жатып, жаңылмач айтты. Всем салам, дорогие мои подписчики. Сегодня хочу рассказать скороговорку, параллельно буду бегать. Скороговорка Лигурия. 4 числа, 4 числа лигурийский регулировщик регулировал Лигурию, но 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали, а потом протокол запротоколировал, как интервьюируемый лигурийский регулировщик нечисто. Да, чисто рапортовал, да так запортовался про размокропогодившись в погоду, чтобы дабы инцидент не стал прецедентом на судебный прецедент. Лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлаты хохотушки хохотом хохотали и кричали друг на друга, на черная курин друга, не кури друг от друга, купи лучше кипу-пик, кипу-купи, а то придет бомбардирист Бранденбурга, бомбами забомбардируют за то, что некто чернорылый, у него полдора рылом изрыл, вырыл и подрыл.